жуманын экинчи күнүнө карата алынган жаңылыктар менен тааныштырууну баштайбыз түз эфирде мен айганыш туратбек кызы кутман күнүңүздөр менен кыргызстанда акча которуулар системасы боюнча которууларды жүзөгө ашыруу эрежелерине убактылуу өзгөртүүлөр киргизилди улуттук банктын расмий сайтындагы маалыматка ылайык кыргызстандын аймагындагы төлөм системалары штаттык режимде иштеп жатат ошол эле учурда экономикалык коопсуздугун камсыз кылуу жана ички валюта рыногундагы кырдаалды турукташтыруу максатында өзгөртүүлөрдү кабыл алды өзгөртүүлөр убактылуу мүнөзгө ээ жана кыргызстандын аймагына эл аралык акча которуу системасы боюнча которулган акчанын валютасына карата талаптарды белгилейт акча которууну жөнөтүүчү өлкөнүн валютасында алса болот которулган акчаны башка валютага конвертациялоо өлкө мыйзамына ылайык жүргүзүлөт которулган акчаны алып үнөмжөп жаткан учурда ал кыргызстанда турган алуучунун жөнөтүү үчүн макулдугу менен нак эмес акча ыкма менен конвертацияланышы мүмкүн деп айтылат маалыматта дүйнөлүк банк бере турган элүү миллион доллардын жарымы жардам иретинде калган бөлүгү насыя түрүндө берилет бул тууралуу жогорку кеңештин тармактык комитетинин жыйынында маалым болду насыянын пайыздык чени ноль бүтүн жүздөн жетимиш беш пайызды түзөт насыя отуз сегиз жылга берилип анын алты жылы жеңилдетилген мезгил болуп саналат министрдин орун басары чоро сеитовдун айтымында аймакты өнүктүрүү долбоору эки миң жыйырма жетинчи жылга чейин коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттиги тарабынан ишке ашырылат жогорку кеңештин эл аралык иштер коргоо коопсуздук жана миграция боюнча комитети он сегизинчи апрелде баткен облусунда экономикалык региондук өнүктүрүүнүн экинчи долбоору боюнча кыргызстан менен эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын ортосундагы каржылоо жөнүндө макулдашуунун долбоорун карады баткенди өнүктүрүү долбоорун ариске берүү сунушун айрым депутаттар сынга алууда комитеттин төрагасы чыңгыз зайдаров чукул чечим кабыл алуудан карманып турууну аристин ишмердүүлүгүн талдап чыгууну сунуштаган эл өкүлдөрү аристин эки миң үчүнчү жылдан берки он тогуз жыл ичиндеги аткарган жумуштарын карап чыкмай болду комитеттеги сунуш пикирлерди эске алуу менен макулдашуунун долбоору колдоо тапты өкмөт чек ара чырынан жабыркаган бул аймакты өнүктүрүүгө байланыштуу бир катар долбоорлор даярдалганын билдирген айыл чарба министрлиги айыл чарбасын каржылоо он долбоорунун алкагында он төртүнчү апрелге чейин берилген насыялар боюнча маалымат таратты талаачылык иштерине бир миң жети жүз он алты тарапка жалпы жети жүз он төрт миллион үч жүз жети миң сом өлчөмүндө насыя берилди ал эми мал чарбачылыгына эки миң сегиз жүз кырк үч тарап бир миллиард төрт жүз алтымыш миллион үч жүз кырк тогуз миң сом насыя алган мындан тышкары айыл чарба продукциясын кайра иштетүү категориясы боюнча элүү эки тарапка жүз он беш миллион жүз алтымыш миң сом насыя берилди жалпы үч категория боюнча төрт миң алты жүз он биш фермерлер деқандар 2 миллиард 289 миллион 816000 сом насыя алды. санариптик өнүктүрүү министрлигине караштуу кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасы жүз пайыз акциясын мамлекеттик менчикке сактоо менен кыргыз почтасы ачык акционердик коомуна кайра уюштурулат бул тууралуу министрлер кабинетинен билдирет тийиштүү чечимге почта байланышын анын ичинде банктык терминалдарга окшош атайын терминалдарды пайдалануу менен жарандарга пенсияларды жана жөлөк пулдарды берүү боюнча кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын жакшыртуу жана спектрин кеңейтүү ошондой эле андан ары натыйжалуу өнүктүрүүнү камсыз кылуу үчүн потенциалдуу стратегиялык инвесторлордон түз инвестицияларды тартууга шарттарды түзүү максатында министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров кол койгон кыргыз почтасы ачык акционердик коому кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасынын укук улантуучусу болуп саналат деп белгиленген экономика жана коммерция министрлигине караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондко кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасын акционердик коомго өзгөртүп түзүү боюнча иш чаралардын комплексин белгиленген тартипте ишке ашыруусу тапшырылды өзгөртүп түзүлгөн ачык акционердик коомунун акцияларын фондулук биржада ажыратууга тыюу салуу белгиленди Қырғыстандық балбан Ақжол Махмутов Монголиядағы грек рим күрөшү бойынша азия чемпионатының жарым финалына шықты. Бұл тұралы біріккен күреш дүнесінің сайтында айтылады. махмудов 77 килограмм салмақтан мелдештин шейрек финалынан баштап қатышып, алғачқы Ирандық ареф Музафарға кө... кезгелді. аны Қырғыстандық Балбана 91 бир эсебинде мөөнөтүнөн мурда алды жарым финалда Ақжол махмутов Кореялық ким хен у менен бүгүнкү беттешке грек рим күрөшүндө элүү беш алтымыш үч жетимиш жети сексен жети жүз отуз килограмм салмактагылар килемге чыгат кыргызстандан балбай дурдоков тынар шаршенбеков акжол махмутов мелис айтбеков роман ким алгачкы беттештерин өткөрөт айта кетсек башка оюндардан айырмаланып булжолу тандоо турунан тарта финалдык беттештерге чейин бир күндө өтөт эскерте кетсек монголиядагы азия чемпионатына кыргызстандын атынан жалпы жыйырма бир балбан аттанган күрөш боюнча азия биринчилиги уланбат ор шаарында болуп жатат соңку сааттарга алынган кабарлар мына ушуларды түздү сиздер менен кайрадан он үч ноль нолдо түз эфирде жолугабыз саламатта туруңуздар